Мына, достор, мындай плащевка сыяктуу дагы төөнүн жүнүнөн, ичи төөнүн жүнү. Колдору чечилет. Бул жагы норка вставкасы менен. Бунун баасы канча дедиңиз? 6000 сом. 6000 сомдон экен. 6,5 миң сом. Газдоон расцветкалар. Мынакей. Электрический ойноктоп турат жүндү. А биякта расцветкаларбы, а? Мынакей, достор, ар кандай өңдөрү бар экен. Фиолетовый цветте, мындай серый цветте, мындай расцветкалар менен. Жакшы экен ушулар дагы, жеңил, мынакей. Жеңил, ичи төөнүн жүнү. Куртка кийсе болот экен, мынакей. Мен ойлойм, муну кийип көрсөңөр, жакшы эле жарашат го деп. Заказ кылсаңар болот, эгерде убактыңар болуп, возможностуңар Дордойго келгенге болбой жатса, биз Бишкек шаар ичине акысыз жеткизип беребиз, размерлериңерди айтсаңар. Баалары 6000 сомдон экен. Ичи төөнү жүнү. Мен адресимди жазып коем, номерими, келип тандап алып кетсеңер болот. Көңүл бурганыңарга рахмат. Достор, каналга жазылабыз, дагы чыгарып турам Дордойдогу бүт нерселерди. Мен өзүм в основном куртка, сырткы кийим саткан үчүн көбүнчө ушуларды чыгарып атам.